Урматтуу мекендештер, республикада ушу коронавирус инфекциясына карата күрөш күчөтүлгөн тартипте дагы эле уланып жатат. Бир суткан ичинде жалпысынан 38 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 7 бейтап, Нарын областынан 2, Ош шаарынан 1 бейтап, Ош областынан 25 бейтап, Баткен областынан 1, Баткен районунан 1, Кызылкия шаарынан 2. Булардын баары тең кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары менен үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 254 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда 22 апрелге карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 22 учуру катталды. Бул Ош шаарында 4, Ош областында 1, Жалал Абад областында 4, Бишкек шаарында 10, Чүй областында 2 жана Нарын областында 1 учуру катталды. Айта кетиш керек, мына бейтапканалардан чыгарылгандардын саны 38 болуп, жаңы кайрадан ошо тастыкталып ооруканага жаткызгандардын саны 22 болуп, ортодо айырмачылыктар байкалып калды. Бул демек мындай оң жак тенденцияга кетип аткандыгы деп айтсак болот бүгүн, анткени чыгып кеткендердин саны көбөйө баштады. Ошентип, жалпысынан Кыргыз Республикасы боюнча 612 учуру катталып, анын ичинде Жалал Абад областында 109, Ош областында 151, Ош шаарында 97, Чүй областында 34, Бишкек шаарында 133, Баткен областында 6, Нарын областында 74 жана Ысык Көл областында 8 учуру бар. Ошол эле учурда ушу бүгүнкү 22 жаңы учурдун 10 медициналык мекеме уюмдарда иштеген кызматкерлер болуп калды. 10 учуру, анын ичинен 3 дарыгер, калгандары жанакындай орто медициналык жана кичи медициналык кызматкерлердин арасында болуп туруп атат. Жалпы катталган учурлардын ичинен адаттагыдай эле айта кетели, 335 аял киши болуп атат, 277 эркек. Жаңы катталган учурдун ичинде 14 аял киши, 8 эркек. Жаш курагы боюнча алганда 15 жашка чейинки балдардын саны 62 түзүп атат. Анын ичинде 1 жашка чейинки балдар 4 болду, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 16, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 166 болуп атат, 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 228 жана 55 жаштан жогорулары 140. Бүгүнкү күндө ооруканада жаткандардын абалы тууралуу айтсак, стационарларда 351 дарыланып жатат, оор абалда тургандары 12, бүгүнкү күнү жандандыруу бөлүмүндө 5 калды. Орточо жана канаттандыраарлык абалда тургандары 285, чыгарылгандардын саны 254 айттык, каза болгондор 7. Бүгүнкү күндө жалпы көзөмөлдө болуп, көзөмөлгө алынган, байланышта болгон адамдардын саны 8538 болду. Анын ичинен биринчи категориядагысы 2037 жана экинчи категориядагы контакт болгондор 6501 ушу көзөмөлгө алынып, бүгүнкү күндө булардын саны да кийинкисинде уже чыгарылгандар бар, үй карантинден кетирилгендер бар. Ошонун ичинен мына обсервацияга уланып жаткандардын обсервацияда 682 адам бүгүн обсервацияда туруп аткандыгы айта кетебиз.